Баардык 253 адам отурат. Достор, Айбек байкеге катталабыз, топторго, Ибраимовго катталабыз. Гули аябай сулуу экен, ички кийимин көрсөтсүнчү. Жакшына жазсаңар, жакшына келатып эле аягына келип чыгып коесуңар да. Ички кийимин көрсөт. Жакшына келатып эле чичип коюшат. Айбек байке. Тырнагың тиштебесең, баягы туалетке бардың го. Жууп келгем го, туалетке барганда кол жууйм. Алло. Таза сайрайсың го, мындай каттуу каттуу. Жөн турчу, жинге тийбей. Эркектей болчу. Болду. Мен эшекмин. Уктуңарбы, мен эшекмин. Мен эшекмин. Мен эшекмин. Мен аңгыраган эшекмин. Пери, Оорубай калдыңызбы? Мага дем сап койчу. Буга кечээ дем салышат эди молдолор. Чык кине, периден чык. Эмнең бар периде? Сүф, сүф, сүф. Каныбек оңолуп калсын. Сүф, сүф, сүф. Сүф, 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 сүф. Сүф, сүф, сүф. Чык. Пери, кандайсың, жакшы дейт. Периден эмне күнөө бар? Периден эмне күнөө бар? Чык кине. Кагаз менен кылып эле. Чык. Чык кине, чык. Пери эмне жамандык кылды, чык периден. Каныбек сөгүнбөйт, Каныбек оңолот, сүф, сүф, сүф. Бул жетимге сөз жетпейт дейт. Кони красавчик дейт. Туппа туура айтат. Кони красавчик.